Ааламда сүйүү орын тапмайын, адам жашоосунда көп нерселер өзгөрүүгө туушар болбойт деп коет экен, урматтуу көрүүчүлөр. Ошол сүйүүнү ичиңизде сактаңыз, аларды кайра башкалар менен бөлүшсөңүз эң сонун болсо керек, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы сөз менен, сүйүү менен, махабат менен биз программабызды баштайлы. Баарыңыздарга чоң салам айткан Кел чай ичели программасы, урматтуу көрүүчүлөр. Баарыңыздарга чоң салам жана кош келиңиздер дейли. Бүгүнкү күнүбүздү жакшы бир жарык маанайда баштайлы деп турган учурубуз Кел чай ичели программасын ачык деп жарыялайбыз. Жана мен Айпер Адамкулова кызматыңыздарда болом. Баарыңыздарга мына ушул мүнөттөрдөн тарта ийгилик жылмая турган жакшы мүнөттөр көп келсин дейли. Биз болсо көрсөтүүбүздү баштап жана демирчиси менен тааныштырып өтөлү. Пиала Голд чайы, жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөгүңүздө жакшы көргөндөй эң сонун чай үчүн жыпар жыттуу байдандын айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Биз болсо программабызды уланталы. Жогоруда сиздерге сөз бергендей эле студиябызга келген коногубуз бар. Сулуу бизге айым келди. Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын солисткасы, ырчысы бизде Жазгүл Салидинова. Кош келиңиз, Жазгүл. Саламатсыздарбы? Кош келдим. Кутман таңыңыздар менен амандашалайын. Кош келдим. Кош келиңиз. Эртең менен сизде кандай башталат күн негизи? Эрте турасызбы? Жок, эрте тура албайм, чынын айтыш керек. Эрте менен туруу мен үчүн аябай кыйын, чоң көйгөйлөрдүн бири. Ойгонуу негизи эле. Кечинде уктамайм да азап, эрте менен ойгонгонум андан да азап. Ушундай. Канчаларда турасыз анан? Негизи эми эрте турганга аракет кылам. Жумушум болсо эрте эле турам, албетте 8-9да. Эгер жумушум жок болсо, Кудай берди. 10-11-12. Филармонияда иштейт экенсиз, ал жакта кандай график барбы же? График, албетте концерттер болгондо эрте барышыбыз керек, даярданышыбыз керек. Филармонияда концерттер көбүнчө кечинде башталат. Эгер номериң даяр болсо, өзүң даяр болсоң, концертке барып каласың көп учурда. Эгер жаңы номерлер даярдап аткан болсо, албетте таң атпай оркестрлер кетип кала электе дегендей барып даярданабыз. Эң сонун. Келиңиз анда Жазгүл биздин эфирге биринчи жолу келип атасыз. Анан биздин көрүүчүлөрүбүзгө сизди тааныштыруу максатында да болсун. Каяктан болосуз? Чыгармачылыкка кантип келдиңиз? Каякта окуп бүткөнсүз? Ошолор жөнүндө айтып берсеңиз. Бишкектен болом. Бишкек шаарында төрөлүп өскөм. Кыргыз-Түрк Манас университетинин көркөм өнөр бөлүмүн аяктагам, эстрадалык вокал бөлүмүн. Анан ошол 2 жылдын жүзү болуп калды. Кыргыз улуттук филармониясында алпаруучу катары дагы иштеп келе жатам. Жеке чыгармачылыгымда да жүргүзүп келатам жакын учурдан бери. Ошо кыскача айтканда ушул. Жакшы. Анан социалдык тармактарда ошол Бекборбиев менен чыгарып чогуу дуэт аткарганыңыздар көбүрөөк баягы эл көрүп дегендей сизге суктанышып, ырдаганыңызга суктанып, сулуңузга суктанып атышат да. Анан Бекборбиев менен дуэттердүү бардык эле кыздарга буйруу бермесе керек, ырчыларга. Кантип бул дуэт жаралып калды, чогурдап калдыңар ошол жөнүндө? Чоң рахмат биринчиден. Дуэт кандай болуп жаралып калды? Былтыр филармонияда ретро концерт болгон, ошол жакта дагы Бек байкебиз келип ырдап, ошол жактан таанышып, ырдайлы деп жүргөнбүз, негизи жакшы ыр болсо жаздырып коелу деп. Анан ошол концертине туш келип калды. Карамолдо Орозов атындагы оркестр менен биргеликте өзүнүн чыгармалары билесиз да азыр. Бек байкенин чыгармалары ошол оркестрде да жаңырып, жаңы дем алып, жаңы жашоосун улантып дегенде хит болуп аткан учуру, ошол чыгармаларынан бирисин аткарууга сунуш келди. Мен да дароо макул болуп, ошентип ырдап калдым. Демек, Бек мырза өзү сунуштады же кандай? Ушундай болуп калды. Сүйлөшүп сунуш деле болгон жок ортодо. Кандай десем, сүйлөшүп отуруп эле ырдайлы, иштешели деп болуп калды да. Мындай же мен сунуш бердим, же Бек байке сунуш берди дегенден алысмын болгону. Чыгармачылык үстүндө кеңешип, таңашып
сүйлөшүп отуруп эле ушундай болуп калды. Мен сүйгөн карагат чыгармасын аткарып атасыздар, ооба. Элдин кабыл алуусу кандай болду? Бек мырза менен бир сахнада ырдоо кандай сезимдерди алып келди сизге? Мен сүйгөн карагатка элдин кабыл алуусу азыр жакшы болуп атат. Буга чейин негизи Бек байке өзү жазганы менен бул чыгарманы аткарбаптыр. Анан ушул менен дуэт болуп чыгып калды. Жакшы кабыл алып атат деген ойдомун. Жакшы көрүүчүлөрдү, угармандарды топтоп атат соц баракчаларда. Бек байке менен албетте бир сахнада, чоң сахнада ырдоо сыймык. Сыймыктан жүрөбүз, кичинекей кезибизден Бек байкенин чыгармалары менен өскөнбүз дегендей. Негизи чыгармачылыкка бул кесипти тандап алууңузга эмне себеп болду? Кичинеңизден кыял беле же кимдир бирөөнүн түрткүсүбү, үйдөгүлөрдөн бирөө ырдайбы? Ойлонуп көрсөм, кичинекей кезимден кыялданган экенмин. Сахнада болууну, сахнада алып барууну, ырдоону. Анан бара-бара чоңойгон сайын азыр кандай десем, модный сөздөр пайда болду го, гештальттарды жабуу дегенчи. Анан баарыбыз эле ошонун аркасынан чуркай турбайбызбы, кичинекей кезибиздеги кыялдарды орундатып, анан ошол кыялдардын арасынан ушул ырчылыктагы өзүнүн ордун алып, кандай десем, жабылбаган гештальттардын жабылып атат азыркы учурда. Демек орундалып атат, орундалып атат. Кудайга шүгүр. Пландарыңыз кандай болуп атат алдыда? Ошол ырчылык менен эле кетүү планыңыз болуп атабы же дагы ушундай жабуу жерлер барбы? Азырынча ушундай. Азырынча чыгармачылык менен, буюрса маданиятыбызга кандай десем, эмгегибиз сиңип, маданиятты бир үчүн көтөрүп кетели деген жакшы ой тилектерибиз бар. Эң сонун алып баруучулук кызматты дагы кылып атам деп калдыңыз. Бул жаатта дагы өнөрүңүз барго? Ошол филармонияга келгенде ачылды десем, илк сахнага чыкканда өзүңдү кайсы жагынан көргөзсөм деп ойлонуп калат экенсиң да. Анан ошо филармонияга жаңы ишке киргенде ошол бир концертти алып барып көрүп эле ошодон уланып кетти. Албетте мектепте, окуу жайдын деңгээлинде иш-чараларды алып барчумун. Анан ошентип алып барып баштадым филармонияда. Кудайга шүгүр. Кайсыл бир радио телевиденияларда иштеген эмессизби? Жок. Кичинекей кезимде Улуттук телерадио берүү корпорациясынын котормо студиясында иштегем, озвучкада. Анан мындай иштеген эмесмин. Телеге чыгайын деген оюңуз барбы? Балким бар. Ушул да жабылбаган кишилердин бири. Айтпай турайын. Ондой да, ошо жабыла турчу жеринде дагы бар окшойт. Дагы бар. Убакыт бар деп ойлойм. Ийгилик каалайбыз сөз түрдө. Анан ырларыңызга келсек, жеке ырларыңызды жаздырып атасызбы? Кандай ырларды элге тартуулап атасыз? Филармонияда кандай ырлар жазылып атат негизи? Жеке чыгармачылыгым ооба бир жыл болуп калды. Өзүм каверлерди ырдап, жаңы ырлар эмес, тескерисинче эски ырларды жаңылатып ырдаганды жакшы көрөм. Ошентип эмгектенип ырдап келатабыз азыркы учурда. Эми эскилерди ырдай бербей, жеке мен үчүн жазылган жаңы ырларга өткүм келип атат азыр. Жаңы ырларыңыз барбы негизи жазылган? Жаңы ырларым чыга элек, бирок иштелип аткан ырлар бар. Иштелип ал дагы бышып, анан элге тартууланат эмеспи, андай ырларым бар. Бирок алар азырынча чыгып, баягы элге тартуулана элек. Азыр мен байкашымча ошол филармонияда көбүн эсе жаштарды алып атышат. Мурда филармониянын ырчысы, солисткасы десе биз ойлочубуз улуумун дагы жалаң фольклордо ырдаган инсандарды. Азыр жалаң жаштар алынып, жаштар башкача бир оркестр менен ырдап жаңылануу жүрүп жатат го. Сизден башка дагы жаштар көп болуп атабы азыркы учурда? Албетте көп. Биз кирип жаткан жылдары кастинг болгон филармонияга жаш солисттерди, жаш музыканттарды кабыл алышкан, оркестрдин курамын чоңойтушкан, жалпы бардык оркестрлердин. Ошол менен катар жаңы солисттерди, жаңы алып баруучуларды кабыл алып, ошолордун катарында мен да болуп калдым. Кесиптештерим көп. Мен менен катар эле 3 курбу кызым, 3өбүз киргенбиз. 2 курбу кызым, группалаштар болуп. Чогуу окугансыңар? Чогуу окуганбыз, анан Кудай буйруп ошол жакта да чогуу иштеп калдык азыркы учурда. Эң сонун. Демек жаштар көп эле экен да. Жаштар көп, аябай. Аябай көп. Ошол эле учурда улуумун менен да чогуу иштеп атасыңар. Албетте улуумун бар, улуумунсуз болбойт го дейм. Ал жактын өзүнүн сырлары бар, өзүнүн жолу бар дегенде, иштөө тартиби бар. Улуулардын кеп кеңешсиз иш жүрбөйт негизи эле. Улуу жок болбойт го дейм. Улуу ошол жакта эжелерибиз, агайларыбыз бизге азыркы күнгө чейин жол көрсөтүп келет. Алардын баскан жолу менен эле биз азыр ошолордун изи менен кетип атабыз десем болот.
Ал жакта иштөө кандай экен? Бир четинен сыймыктуу, бир четинен аябай жоопкерчиликтүү дагы го. Ооба. Биринчи эле кирген жылы сыймыктуу дедиңиз го, ошол. Сыймыктанып жүрүп бир жыл өттү окшойт да. Филармонияда иштейм деп атып. Анан азыр эми кой иштеш керек экен, эми чындап иштейм, сыймыктанып жүрө бербей деп деген кандай десем, нерсеге түштүк, ойлорго түштүк. Иштөө албетте аябай жоопкерчиликтүү, филармониянын алып баруучусу болуш, солист болуш деги эле чоң жоопкерчилик. Сахнага чыкканда башкача даярданып чыгасың, жөн эле чыгып кетмей жок, ырларыңды жакшылап даярданасың, же болбосо кандайдыр бир иш-чараларды алып барып атканда даярдыктар өзгөчө болот, толкундануу да өзгөчө болот. Башка жакта мисалы сахнага чыксаң андай сезимдер болбойт. Ал эми филармониянын өзүнүн иш-чарасы болгондо кой деп өзүңдү колго алып каласың да. Ушундай. Жакшы. Ошол эле учурда канчалаган мисалы эл артисттери, эмгек сиңирген артисттери, ошол эле жаштар чогуу жүрөсүңөр, алардан бир коркуу сезимдер болдубу жаңа келген учурда? Албетте коркуу сезимдер болот. Эжелерден, байке агаларыбыздан. Эми коркуу эмес, кандай десем, тартынуу десем болот. Тартынуу, корккон деген туура эмес болуп калат. Тартынып, мындай булардын жанында ырдоо кандай болуп калат деген сыяктуу, ырдасам кандай болуп калат, эми алардын ырдаганын көрөсүң да. Албетте алардын деңгээлине жетиш дагы көп бар, балким жетпей да калышыбыз мүмкүн дегендей. Азыркы күнгө чейин эле тартынабыз алардын жанында жүргөндөн. Анан бирок үйрөнөт экенсиң бара-бара. Теңелгенге аракет кылат экенсиң, эми теңеле албайсың, бирок жаныңда туура орусча айтканда пример бар да алдыңда. Хотя бы ушун жарымын алсам деген нерсе болот экен да. Ушун жарымына окшошсом, демек ийгиликке жетем деп жүрөбүз. Филармонияда азыр жалаң жандуу үн менен болуп атабы? Ооба, жандуу үн жалпы республикабыз боюнча бул мыйзам кабыл алынган болуш керек. Чоң сахналарда жандуу үн менен ырдайбыз. Филармонияда да ушул мыйзам иштеп келет. Жеке эле филармониянын концерттери эмес, сырттан башка ырчылар, кесиптештерибиз концерт койсо дагы жалаң жандуу концерттер болот, жандуу аткарылып жатат. Мына ушундай, урматтуу эле көрүүчүлөр, сиздерге жакшы бир маалыматтарды берип жатабыз. Чыгармачылыктагы жаңы муң кандай өсүп жатат, кандай бир деңгээл болуп жатат азыркы учурда, ушулар туурасында сөз кылып жатабыз. Сиздер эч кайда алыстабай туруңуздар дейли. Деги эле ырчылык өнөрдүн эмнеси көбүрөөк сизге жагып атат? Ырчылык өнөрдүн эмнеси жагып атат? Ичиңде болгон нерселер ыр аркылуу чыгат да. Ыр аркылуу сезимдериң, бардык нерсени музыка менен, ыр менен түшүндүрүп жеткирип берсең болот да. Ошол нерсеси менен жагат. Анан албетте сахна адамдары сахнага чыкканды жакшы көрүшөт. Орусча айтканда внимание деп коет го, элдин көңүлүн алганды жакшы көрүшөт. Ошол нерселерден азыктанып, ошол нерселерден энергия алып турат экенбиз биз. Ошол нерселер менен жагат десем болот. Өзгөчө кийинип чыгуу, өзгөчө кийинип чыгуу кыздар үчүн аябай маанилүү бул нерсе. Ар бир сахнага чыгып атканда өзүңчө кийим тандап, макияжыңды ойлонуп, кандай десем аксессуарларыңды тандап, өзүнчө эле бир, билбейм, кыздар үчүн сонун кесип деп эле элестете берем. Сиздин оюңуз боюнча бул жакшы эле кесип деп ойлойсуз кыздар үчүн, Албетте. Баягы кыздар үчүн оор деп коюшат го. Азыр ушул жөнүндө кененирээк сөз кылалы бир аздан кийин. Урматтуу көрүүчүлөр, эч кайда алыстабай туруңуздар. Биз маегибизди бир канча тынуудан кийин улантабыз. Кеттик алдыга. Программабызды уланталы, көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлөк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөңүздү жакшы көргөндөй, эң сонун чай үчүн жыпар-жыттуу байдамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөрү үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт.
Биз болсо программабызды уланталы, урматтуу көрүүчүлөр, коногубуз менен дагы бир жолу тааныштырып өтөлү. Бизде ырчы жаш аткаруучу Жазгүл Салидинова бизде бар экен, эсиңиздерге салып өтөлү. Жазгүл, жогоруда маегибизди эле уланта берсек, кыздар үчүн эң сонун кесип деп калдыңыз да. Ошол жакшы жактары көбүрөөк айта кетсеңиз, анткени кыздар үчүн оор ырчылык өнөр кыйын болуп калат деген сыяктуу бир ойлорду айтышат го. Албетте кыйын болуп калышы мүмкүн, эми ар кимдин өзүнүн мүнөзүнө, кулк мүнөзүнө жараша да. Жакшы жери бул кандай десем, көнөрбөс нерселерди кыласың го. Күнүмдүк нерсе менен эмес, бул артта кала турган, кийин сени карап, ушул менин чоң апам эле деп балдарың эстеп турган, неберелериң кандай десем суктана турган бир инсан болосуң да убагы келгенде. Элге бир ырчылардын, жалпы ырчылар, негизи ырчылар эмес, маданият чөйрөсүндөгү инсандардын элге берген таасири чоң деп ойлойм. Алардын жүрүш турушу, кийингени, сүйлөгөнү чоң тарбия болот, чоң үлгү болот жаштарга, жалпы жаштарга эмес, кээ бир баягы ырчыларды карап алып өзүң деле үлгү алып каласың го. Кичинекей жаш ырчы болсо деле, сонун сүйлөйт экен, сонун кийинип отуруп турат экен, баягы ушундай болушум керек экен деп үлгү аласың. Ушундай жакшы жактары бар деп ойлойм. Пайдалуу жактары. Балким турмушка чыккандан кийин бул нерселерден көйгөй жаралып башташы мүмкүн деп ойлойсузбу? Балким жаралып калышы мүмкүн, себеби көп сыртка чыгуу деген нерсе болуп калат экен да. Көйгөй жаралышы мүмкүн, албетте. Келиңиз эми ушул сиздин жеке жашообузга өтөлүчү. Азыр бойдоксуз, иштеп жүрөсүз. Качан турмушка чыгайын деген ойлоруңуз бар? Кандай жигиттерди жактырасыз? Буйруса чыгам деген оюм бар. Буйруса чыгам, буйруса сөз турмушка чыгам. Кандай жигиттер жактырам? Акылдуу, өзүнүн кесибин сүйгөн, жүрөк ээси барбы негизи? Жүрөк ээси билбейм. Түшүнүксүз боюнча болуп атабы? Түшүнүксүз боюнча болуп атат. Өзүнүн кесибин сүйгөн, өзүнүн жашоосун сүйгөн, мисалы, ушундай адамдарды сыйлайм. Мен дагы жанымдагы адам өзүнүн кесиби үчүн күйгөн адам болсо деп ойлойм. Өзүнүн жашоодо кызыкчылыктары болсун, сүйгөн нерселери болсун, экөөбүзмүндай жолугуп отурганда сүйлөшкөн кызыктуу болсун. Мен мисалы өзүмдүн жашоомду айтып берейин, кесибимди айтып берейин, ал келип өзүнүн ишин айтып берсин, ушундай болсо деп кыялданып жүрөм. Көрөлү. Сөзүңүзгө караганда, демек, ал чыгармачыл адам эмес, башка тармактан болсо деп ойлойт экенсиз, Жок, эми айырмасы деле жок. Балким чыгармачыл адам болуп калаттыр, балким башка тармактан. Эң башкысы өзүн сыйлаган, биринчи, кандай десем, эң биринчи маанилүү нерсе, анан жакындагы айлана чөйрөсүн, жалпы адамдарды сыйлаган инсан болсо болду. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, жигиттерге жакшы эле бир чакырыктар болот. Негизи кыялыңызда ошол мени колдогон чыгармачылыкта жанымда эле болсо деген бир кыялдарыңыз болуп кетеби? Кете чоңурдай берсек, ырчы болсо ал деле деп мындай кыялданып кеткен учурларыңыз болду беле? Билбейм, андайды ойлоно эле экем. Негизи чыгармачыл адамдар эгоист болот го. Ийгилигиңди бирөө менен бөлүшкүң келбейт, же болбосо элден келип аткан орусча айтканда вниманияны бирөө менен сага эле келишин деп ойлойсуң да. Мен ушундаймын. Мени карасын, кол чабууларым бармак болсун дегендей. Ошол себептен антип деле ойлоп турмун чынында. Эми болуп калса деле балким жаман эместир, бирок азырынча андай ойлорум жок. Мына ушундай. Бишкектенмин деп калдыңыз, канча бир туугансыз, аты энеңиз жөнүндө айта кетсеңиз? 4 бир тууганмын. Эми түпкү тегим, ата тегим Жумгалдан, Чайыктан болом, бирок Бишкекте төрөлүп өскөнбүз. 4 бир тууган. Саячка турбайсызбы? Ооба. 4 бир тууганмын. Байкем бар, эним, анан сиңдим. Чыгармачыл адамдар барбы? Ата-энем чыгармачыл адамдар. Атам Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук драма театрынын актёру. Ушундай. Мына ушундай. Бишкекте чоңоюп өскөнсүз. Кыргызча таптак сүйлөйт экенсиз, көбүнесе сиз курактуу кыздар, өзгөчө Бишкекте чоңоюп калгандар так сүйлөгөндөрдү аз кездештирип атабыз да акыркы мезгилде. Үйдө кыргызча сүйлөшөт окшойсуңар.
Үйдө кыргызча сүйлөйбүз, эми биз деле мындай күнүмдүк жашоодо орусча сүйлөп көнүп калганбыз. Анан бир айтып коеюн, 1-2 жолу радиого эфирге барып ушундай көп адатымча эле орусча сүйлөп, орусча таза эмес сүйлөп, мындай кыргызчага аралаштырып, баары бир кызыктай көрүнүп калат экен, кызыктай көрүнүш экен. Өзүңүз кайра угуп көрдүңүз? Өзүм угуп көрдүм, анан кой сүйлөнгө жараша бир тилде сүйлөйүн. Эфирлерге барганда деп ортодо ошентип көп эфирлерден кандай десем баш тартып жүрдүм. Азыр даяр эмес окшойм депчи. Көрөйүн, дагы үйрөнөйүн, өзүм тарбиялайын деп ошо. Негизи сиздин ырчылыктан сырткары дагы эмнелерге кызыгып жүрөсүз? Балким чынын эле тил жаатында окуйсузбу, же болбосо азыр көбү десе психологияга кызыккандар жаштар көп дегендей, дагы кайсыл тармакта кызыгасыз? Ушул нерселердин баарын мен университетте окуп жүргөндө, окуу жайда баардык этабынан өттүм. Тил үйрөнүп көрдүм. Сиз айткандай психологияга кызыгып, балким достор менен ушул темаларда көп сүйлөшүп, анан филармонияга келгенден кийин кой чыгармачылык деп азыр көзүм жаланган ушул нерсени көрүп калдым. Бир багытта болуп калды. Ооба, андан тышкары балдарга, өспүрүмдөргө вокалдан сабак берем азыркы учурда. Ошол эки тарапты ушинтип азыр алып кетип атам, Кудайым буйруса. Демек, мугалимдик кесип дагы бар экен сизде. Балдар менен иштешүү кандай сизде? Балдар менен иштешүү башында оор болду, бирок азыр кандай десем бир ачкычын таап алдым окшойт бардык балдарга. Эң негизгиси балдарга бул эме керек экен, көңүл керек экен, жакшы көңүл бурушуң керек экен, сүйүү беришиң керек экен, аларды уга билишиң керек экен. Ар бир кылык жоругунда балдар бир нерсени айткысы келет экен да. Эркелеп атса дагы аркасында бир нерсе бар. Ыйлап атса дагы, аябай маанайы ашып ташып, энергиясы ашып ташып атса дагы аркасында бир нерсе болот. Ошолорду түшүнө билиш керек экен. Ошол. Балдардын жашы кичирекпи же кандай? Ар кандай, эми кичүү окуучум канча да, кичинекей окуучум 6-да. Өспүрүмдөр менен, сиз менен, тең эжелер менен көбүрөөк иштейм ушундай. Каалоочулар барат экен. Каалоочулар барат, ооба. Түшүнүктүү. Баягы ошол иштешүүдө, адамдар менен тил табышуу, баягы алда өзүнчө бир нерсе да. Анан сизде болдубу эле бир туура эмес нерселерди кылып алып, кайра ошондон сабак алып, мен бул жерден мен өзүм оңдошум керек экен деп өзүңүздөн иштеп, өзүңүз сабак алган учурлар? Ооба, буга чейин деле жана айтып кеттим го, радиодогу баарлашууларды, ошол чоң сабак болгон мен үчүн. Анан балдар менен иштешүүдө дагы 1-2 окуучудан баш тарттым, мисалы, иштеше албайтым деп. Мынтип карай келсең, жакшы көңүл бурсаң, иштешип деле кетет экенсиң да. Ушундай учурлар көп болот. Бир мынтип коркуп, бир кадам артка таштайм дагы, анан кайра ойлонуп, кой. Демек, ушул менин кандай десем, алсыз жерим экен, ушул жерим күчтөн түшүм керек экен, ушул жерди иштешим керек экен деп кайра 2 кадам алдыга таштап келдим. Буюрса. Ата энеңизден көбүнесе берилген кеңеш кандай кеңеш сизге? Ата энемден кандай кеңеш? Оку деп атам көп айтат. Окугула, тил үйрөнгүлө. Мамам да убагында ушундай нерселерди айтты. Күнүмдүк нерсеге алданбай, жаш кезде иштегин келип, ушундай боло бересиң го. Окууга көп көңүл бурбай, койсак да иштегим келип атат, досторум мындай болуп атат, андай болуп атат деп. Анан биз да учурунда ошондой бир этаптан өттүк. Анан ошо мамам көп айтып калат, күнүмдүк нерселерге алданбай, аркаңарда кала турган эмгекти кылгыла деп. Ошол кеңеш көп кулагымда жаңырат. Окууну улантып, дагы мындай өстүрүү планыңыз барбы анан? Албетте бар. Кийинки жылдан баштайм, буйруса. Окууну кайра магистратураны окушубуз керек. Болгону Манаста бир 5 жыл окугандан кийин кичине чарчап калыптырмын. Кадимкидей Манаста окуу кичине кыйыныраак го. Анан быйыл тапшырышым керек болчу, негизи анан кичине өзүмө эс алуу берип койдум. 1 жыл эс алайын деп. Эми кайра окуп баштайсыз. Буйруса. Кимдерден сабак алдыңыз Манаста? Манаста Кыргыз Республикасынын эл артисти агайым Анарбек Ибраевден сабак алдым, вокалдан. Ошол эле учурда Карагул Тилинчиев, Рысбек Жумакунов агайыбыз оркестрдан берип, Гөкхан Усал, түрк мугалимдерден билим алдык дегендей. Ошол.
Азыр мен байкашымча оркестр менен Нурду кайрадан бир модага болуп атат окшойт э. Анткени көп аткаруучулар оркестр менен ырдашып, клиптерди тартышып керек болсо оркестр менен ырдап аткан учурдагы бир өзүңүзгө алган энергиялар жөнүндө бөлүшүп өтүңүзчү. Оркестр менен филармонияга жумушка киргени көп ырдай элекмин чынында. Кесиптештерим ырдап жүрөт. Мен көбүнчө ушул окуп жүргөн учурда биздин университетте айтып калбадымбы? Рысбек Жумаканов жетектеген Түрк дүйнөсү оркестри бар. Ошол жакта окуп жүргөндө ырдадык. Сезимдер коркосуң, себеби сен жалгыз эмессиң да. Өзүң жалгыз ырдаганда да андай жоопкерчиликтин баары өзүңдө да. Анан бул жакта сен аркаңдагы кишилерге да жоопкерчиликтүүсүң, себеби сен жаңылсаң, оркестр жаңылат. Ошон үчүн кой уят болбойлу деп мындай өзүңдү колго алышың керек болот да. Ошондой. Бирок ошондой жандуу аткаруу, ошончо адам менен ошолорду жеткирүү бир башкача сезим болуш керек э? Албетте. Өзгөчө сезим, оркестрга көнүп, оркестр менен ырдап алгандан кийин минус менен жалгыз чыгып ырдагың келбейт чынында. Жок дегенде бенд болсо, жандуу музыка коштосо деген ой болот. Сиздин пландарыңыз кандай? Бир өзгөчөлүк киргизсе деген идеялар, пландар барбы? Кыргыз эстрадасына дегеле филармонияда болобу, каякта болбосун? Албетте, өзгөчөлүк киргизгим келет. Идеяларым бар, алар элге өтөбү деген сөз бар го. Чыгармачылыкта. Иштей берели, көрөбүз. Ар бир ырчынын, ар бир чыгармачыл адамдын өзүнүн бир өзгөчөлөнүп турган бир нерсеси болуш керек экен да. Болбосо баарын окшош бергенде эмне? Балким убагында биз да табаттырбыз, өзүбүздүн кандай десем, башкача жаңылык киргизеттирбиз. Бардык нерсени убакыт көргөзөт. Буйруса, биз аракетибизди кылып атабыз. Демек, ушул өзгөчөлүктү киргизсем менде бир жаңы нерсе пайда болушу мүмкүн деген идеяларыңыз бар экен да? Албетте бар. Азырынча айтпай туруш керек. Азырынча айтпай туруш керек. Ишке ашканда. Ишке ашканда, баягы ушултурбай депчи. Эң сонун формалар жөнүндө сүйлөшөлүчү. Кандай кылып даярдайсыңар? Филармонияда өзгөчө оркестр менен болгондо кыргыздар моменти менен көп кийип чыгышат, бирок азыркы учурда заманбап менен деле чыгып атышат. Формалар жөнүндө аз бираздан кийин сөз кылалычы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер эч кайда алыстабай туруңуздар. Сонун жерге келдик. Сиздерге анонс катары мына ушундай жакшы нерсени токтотуп туралы точка коюп, биз болсо программабызды улантабыз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Келчайчейле программасынын жалпы көрүүчүлөр дагы да болсо жакыныраак келүүгө чакырып өтөлү. Анткени бизде сонун маек уланууда. Көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлөлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөңүздө жакшы көргөндөй, эң сонун чай үчүн жыпар жыттуу байдаамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Биз болсо программабызды уланталы. Биздин коногубуз Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын ырчысы Жазгүл Салидинова. Жазгүл, жогорудагы темабызды улайлы. Формалар жөнүндө сөз кылалычы. Кандай стиль тандап атасыз өзүңүзгө? Негизи эле сахнага чыгып атканда ар бир чыгышта жөнөкөй кийингим келбейт. Сахна мен ойлойм, сахна менен жөнөкөй турмуштун кийимдери эки бөлөк аралаштырбаш керек деп ойлойм. Сахнага чыгып атканда сөзсүз түрдө өзгөчө кийинип, өзгөчө жасанып чыгыш керек деген нерсени карманам. Кийимдерим, көйнөктөрүм дагы ошого ылайыктап тандайм. Кандайдыр бир стилим бар деп азыркы учурда айта албайм негизи. Жалтырак чыгып сахнадан аябай жакшы көрүнсө болду дегендей элдин эсинде калса, ошондой көйнөктөрдү тандап атам азыркы учурда. Балким алар тиктиреспи же кандай? Тиктирген учурлар болот, сатып алган учурлар болот. Бирок акыркы учурларда сатып алсаң ошол эле көйнөк башка бирөөдө болуп калса кичине ошол баягы кыздардын эмеси болот го ичинде деп каласың. Мен өзүм эле кийишим керек жалгыз. Мен эле кийишим керек депчи. Анан тиктирип атабыз. Филармониядагы бизге көйнөктөрдү тиктирип берип турат. Ошол.
Түшүнүктүү. Инстаграмыңыздан байкап калдым, дагы бир аткаруучу менен Жаштык ыры деген дуэт аткарыпсыздар. Ошолор жөнүндө айтып өтсөңүз. Башта айтып өтпөдүмбү, жанагы группалаштар менен, курбуларым менен филармония чогуу ишке кирип калдык деп. Ал кыз Айзирек Абдирашитова, мен жакын курбум, группалашым, ошол учурда кесиптешим. Дуэт болуп ырдап жүрөбүз. Албетте группа эмеспиз, жөн гана окуп жүргөндөн бери ырларды бөлүштүрүп, ырдаганга көнүп калганбыз да, үнүбүз да жакшы айкалышат деген мен ойлойм да. Мен жеке оюм дейм да. Анан ошентип жакшы көргөн ырларыбызды ушинтип жаздырып азыркы учурда ырдап жүрөбүз. Дагы ырларыбыз бар алдыда чыга турган. Ал ыр кантип жаралып калды? Бул ырды бизге кесиптешибиз, байкебиз Азамат Жоробаев белек кылган. Былтыр белек кылып турушул учурда ырдап жүргүлө, жайлы ырларды ырдай бересиңер, бир мындай шаңдуу ырларды ырдагылачы деп ошону белек кылган. Ошол ырды иштеп чыгып эми элге тартууладык, буюрса кечөө чыгардык окшойт. Жаңы чыгарма экен. Жаңы чыгарма. Экөөңөрдүн баягы чогуу ырдап калышыңар ошол эле кесиптеш болгонуңарга, анан курбу болгонуңардан башка кел чогуу ырдайбыз деп мындай. Баарына эле сунуштай бербейсиң да бул нерсени. Көнүп калганбыз да, үнүбүз жакшы айкалышат негизи, бөлгөндө оңой. Анын үнү бийик сопрано, меники ылдыйдан, меццо сопрано дегендей бөлгөнгө аябай оңой, жакшы кооз угулат. Ошон үчүн кандай десем, табитибиз дагы бир ырды жакшы көрүп калабыз дагы, кел ушуну жасай коелучу деп иштеп салабыз да. Ошондой. Клип тартыруу пландар барбы же жөн гана жаздырып койдуңарбы? Тартырып, балким тартырып калабыз, бирок азырынча ушундай болуп турсын. Элдин кабыл алуусуна жараша. Элдин кабыл алуусуна жараша, анан кийин байкайбыз да эми. Эгер жакшы кабыл алып кетсеңер тартырып коебуз деп балким. Силерден да койгула. Жакшы экен. Курбу жөнүндө сөз болуп кетти. Ошол жөнүндө айтсак, дегеле сиз үчүн курбу кыздар кандай кабыл аласыз дегеле? Курбу деген сиз үчүн ким? Достук аябай жакшымын деп ойлойм негизи. Курбу деген нерсени мен аябай жакшы кабыл алам. Эл ичинде сөз бар го, кыздар менен кыздар дос боло албайт, анан бала менен кыз дос боло албайт. Негизи достук жок деп жалпысынан. Мен достукка аябай жакшымын. Көп жылдан бери дос болуп жүргөн курбу курдаштарым бар. Дос менен жекеле жолугуп, күлүп ойноп кой эмес, меники жалпы жашоомдо аябай жакшы аралашышат досторум. Бири-бирибиздин ата-энебиз менен таанышып, мисалы Айзирек үйүнө барып эс алып келген дегендей жайында оштон болот өзү. Айзирек бул жакта жүргөндө мен ата-энем менен тааныштырып, ушундай жакшы карым-катнаштабыз. Достуктан дагы кандай десем, чоңураак нерсе да. Ошо. Мисалы мырзалар менен достошкондо кандай? Мырзалар менен достошуу дагы мен үчүн аябай оңой. Досторуңуз бар? Досторум бар. Кыздарга караганда мырзалардан досторум көбүрөөк негизи. 2-3 аябай жакын курбум бар, анан көбүнчөсү эркек балдар менен жакшы дос болуп, жакшы тил табышам. Эмне себептен деп ойлойсуң? Билбейм. Жакшы сүйлөшөм дейм. Мырзалардын тилиндеби? Мырзалардын тилин аябай түшүнөм. Ошондой. Кыйынчылык жаратпайт, кандай десем, алардын сүйлөшкөн кыздары деле кызганган учурлар кездешкен эмес. Себеби алардын жашоосунда бирөө пайда болгондо дароо келип мен менен тааныштырышат. Мен алар менен таанышам. Кандай десем, оңой эле да. Жакшы, социалдык тармактар жөнүндө сөз кылсак, кандай колдоносуз? Азыркы учурда мисалы ырчылар үчүн өтө керектүү дагы мүмкүнчүлүктөр ошол жакта жаралып атпайбы? Кандай пайдаланып атасыз? Пайдаланганды азыр чынын айтсам билбей атам. Өзүм үчүн эле иштеп жүргөн баракчам болчу да, анан акыркы 1,5 жылдан бери аябай өсүп баратат да. Актив деп коет го. Өсүп баратат, аны кантип эмне кылып, кантип иштетишим керек? Кечөөдөн бери ойлонуп жүрөм, ушу кечөө келди оюма. Бир нерсе кылышым керек ушул аккаунтты депчи. Үйрөнүшүм керек го дейм. Бардык нерсени себеби сиз айтып калгандай, бул жакшы мүмкүнчүлүк, жакшы площадка, өзүң ырларыңды тартуулаганга, чыгармачылыгыңды Мындай суроо бергим келип атат. Азыркы эстрада дегеле кайсыл тармак болбосун, жаштар арасында өзгөчөлүк бир ырлары менен, өзгөчө стили менен элди өзүнө тартып аткан ырчы деп кимди ойлойсуз, кимди басым жасап айта алат элеңиз? Жоксо кимге суктанасыз? Чыгармачылыкта жалпы ар бир эле ырчынын өз угарманы болот. Мисалы мага жакпаган ырчы биякта 10 кишиге жагышы мүмкүн дегендей.
мындай сынагандан алысмын негизи, бирок аябай өзгөчөлөнүп иштеген ырчылар чынында көп эле. Мисалы Мыктыбек Нурланбековду белгилеп айткым келет. Хор менен иштеп жүрөт, бул өтө кыйын, чоң команда менен. Сахнага жалгыз чыкпайт мисалы. Анын баарын даярдаш керек, күндөргө бөлүш керек. Аны айта алам. Подружкам айзирек деп эле кош кетебейм. Негизи көп эле чыгармачылыкта иштеп жүргөндөр, мисалы Жидеш Идрисова өзүнүн кандай десем маркасын кармап турат, өзгөчөлөнүп бийлеп, сахнада антип бийлеп ырдоо, негизи ырчы катары айтып коеюн, аябай кыйын. Мен колуман келеби, келбеби аны убакыт көргөзөт. Биле аласызбы негизи? Негизи көрүш керек. Билеп көрөлекмин. Ошондой мисалы азыр Каныкей эже аябай жакшы ырдап, жаңы стилге өтүп кетти. Каныкей эже негизи баштан эле өзгөчө болчу. Азыр болсо оркестр менен айкалышып ырдап, ушундай. Жакшы. Келечектеги пландарыңыз кандай? Келечектеги пландарым азыр чыгармачылык жана чыгармачылык. Ушунун үстүндө иштеп, маданиятыбыздын бир жагын көтөрүп дегендей, салым кошуп, жакшы чыгармаларды жаратып, элге жакшы бир кандай десем, жакшы ырларды тартуулап, маанайын көтөрүп, жакшы тарбия берген ырларды жөн гана ыр деп эле чыгара бербей, тарбиялык мааниси терең, музыкалык кандай десем, деңгээли дагы жакшы ырларды ырдагым келет. Мисалы, азыр жаштар көбүнесе заманбап ырларга дагы көбүрөөк басым жасайт, анан сиз тарбиясы жакшы деп басым жасап айтып атпайсызбы? Бул филармонияда иштеп калганында бир себеби болот болуш керек. Балким, анан тарбиядан албетте. Биз айтып калбадым, Манарбек агайдан окуганбыз, Респек Жумакуновдон, Карагул Тележиев, анан ушундай болуп калат экенсиң, көз карашың башкача болуп калат. Балким биз деле ошондой нерсеге келетирбиз, заманбап ырлар дегенден. Бирок жана башта айтып кетпедим, ырчылар бул чоң курал да. Ал өзүнүн ыры менен бүтүндөй бир поколение кандай болуп калат кыргызчашы тарбиялап коет. Ошол себептен ошол жоопкерчиликти сезиш керек деп ойлойм. Ошол жоопкерчиликти сезе билип, ошого жараша иштеп, ошого жараша эмгектениш керек, ошого жараша ырдаш керек. Ырларың менен гана таанылам, ошол менен үзүрүп көрөйүн дейсизби, же болбосо баягы бир четинен жакшы мүмкүнчүлүк, жогоруда айткандай социалдык тармактар ошол эле хайп жаратып, бат элге таанылуу деген нерселер дагы бар. Бул нерсеге деле кошуласызбы? Ага деле кошулам. Аны деле туура көрөм. Неге болбосун, колуңан келип атса, хайп кылганды да билиш керек, хайп кыла албаган да адамдар бар. Анан бирок мен жеке өзүм чыгармачылык менен эле таанылып, эмгек кылгым келет да. Хайптын да өзүнүн оорчулугу болот. Хайп кылган адамдарга деле оор да негизи. Биз сыртынан карап ойлойбуз го, жыргап атат, популярдуу болуп кетти деп. Бирок анын аркасынан канча сөз, көчөдөн өтүп баратканда деле канча көз караш туура эмес. Ошол себептен жаман сөздөрдү көтөрүү. Жаман сөздөрдү көтөрүү, ооба. Анан ошол себептен ар кимдин өзүнүн жолу бар. Мага мисалы 1-2 күндөн бери аябай негатив сөздөр жазылып атат, акыркы видеолорума, кийимдериме байланыштуу. Анан мен кыйналып кеттим да, анан хайп болгон адамдарды элестетип алып. Ошол себептен ар кимдин өзүнүн жолу бар. Ошол жол менен кете бериш керек. Анда эмне дейбиз? Бардык тилектериңиз, кыялдарыңыз орундалсын дейли. Сизге чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн. Ийгилик каалайбыз чыгармачылык. Дагы да болсо, эл алдында өзүңүз айткандай сонун чыгармаларды аткарып жүрө бериңиз дейли. Бул бизден сизге белек болсун. Пиала Голдтон кесиптештериңиз менен, курбуларыңыз менен, же болсо үй бүлөгүңүз менен чай ичип коюңуз, биз де эстеп турабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо эфирибизди жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирден көрүшкөнгө чейин дейли. Айпер Адамкулова кызматыңыздарда болдум. Амандыкта, жакшылыкта көрүшөлү.